Орду көрөлү, ушул көкчөң эр үчүн чымындай жанды берели деп, ошондо желигип, курган жаным мээлигип, качыра кире барганда атаңдын көрү дүнүйө ийирбилдей белести эмиң ашып чыганада, ошол кезде жанакы оймогоз, бото көз, ойгучтаган кара көз, кырмызы бейнек айчебел, кылактаган чоң сулуу аяш катын нагырекеч бөдөнөдөй көзүнөн бөлөк бөлөк жаш кетип, ак жоолук алып бакырып, «Аяш уул» деп чакырып, колун булгап бакырып, «Кокуй уул» деп чакырып, «Айланайын, Аяш уул, атыңдын оозун бир тура астыга салсаң, жолтой уулум, тура тур. Улуу кетсең, салбуруң кеткенде көкчөңүздүн антурдуң, антурбогон жин урду, көкчөңүздү дин урду. Сен салбуруң кеткенде балакетиңе ылайымдуу сөздөн уят жок. Азыр махсус ойлош», — деп, аяш катын Акерекеч менен Алмамбет экөөң ойнош деп, ак буудайыңдан камыр деп, аяш катын Акерекеч менен тамыр деп, барча казак жамандап, атаңдын жүрөгүн тамашага батат деп, көкчөнүн көзү мындай болгондо, кадимкидей Акерекеч менен эй Алмамбет аяк калыша жатат деп, ада дин урду, дин урду, кол чукуруп, кол жыйнап, колдун баарын мол жыйнап, түшө көрбөң үйүнө, балакетиң алайын, улукке чапчакка гана салган бозо бар, иче көрбө казакта чачамаган аңбусу кошо бар, улукке күпчөккө салган бозо бар, күйдүргөн усу кошо бар. Айы талпак аккуштан отура көрбөң, улуккүн ичинде киши түшүп келчи, 40 кез казган ору бар. Жер кайтарып отурган ушул эр көкчөгө жолуккан акыркеч мен жеңеңдин шору бар. Азыр махсусу ойлоштоп, аяшул экөөбүздүн ойнош деп, чиймек болуп сызыкты көкчө баштап, кызыкты чечилип жаткан тону бар, жыйып алган кону бар. Теңелгенден этесиң, теңелбей кетсең, садакаң муразыңа жетесиң. Улуке, эл маанисин айтайын, ушундан ары жол жүрсөң, атаңдын көрү Бухаранын буягы, бузулган чамбылдар жагы, аксакалы бир курчак, айдаркандын курчак, кадимкидей көркү бар, казандай кара берки бар, күрдөңдүү эл эр эмес, күтүп алчу жер эмес. Атаңдын көрү жайланган төө бою чоң коргок, бел белине байланган деп, ошондо береке, улуке, сени медериң алчың эл эмес. Ошол кезде береке, андан ары барганда атаңдын көрү дүнүйө теке чыгайган алкымдагы жамгырчы тозуп аткан булар бар. Кечээ күнү сурасаң, эки кемин жайлаган, эгиз кыры байлаган, күрүчүн күздүк айдаган, күрүчүнүн күрмегин күлкө берип байлаган, атаңдын көрү дүнүйө жарды жүрүп байыган, жалгыз жүрүп көбөйгөн, эречен тартып жер болгон, эки эр улу менен тең болгон, кара үңкүрдүн өткен, кара токой мал эткен, эбит хандын эри күтүп алчың уул эмес, козу кара кочкордой кокчоңдогон кул эле, эркек кара каргадай чокчоңдогон уул эле. Сенин көңүлүңдү жоорутат, көөдөнүңдү жоорутуп, көңүлүңдү оорутат, күрдөңдү табар жер эмес, күтүп алчың эр эмес. Атаңдын көрү дүнүйө кечээ күнү сурасаң, жылкын көлгең Талас, ошону жердеп аткан зор Манас, телегейи тең ошол, ичин карап отурсаң, өзүң айкөл кабылан, жер жүзүнөн кең ошол, барчы болсоң өзүңдү туурдугуң май кылат, тушукканың бай кылат, керегиң май кылат, көңүлүңдү жай кылат, айзекейдин ыктошол, жон айласын билген мыктошол, барчы болсоң марысың, багалак ойноп жарайсың. Улукең эрексе келиң атасың, эрикпесең эркин гана ойноп жатасың. Улуй, күтүп алчу жана ошол күрдөңдү тапчу ошер ошол, уулум, сени күтүп эле кое алчу эр ошол. Маназга баргын сен ошол эр Маназга барганда деп, ошентип Акерекеч ошол айтып бир сөздү, көөдөнгө салды бир сөздү. Ошол кезде береки сүйлөбөй тилим байланды, башым тескериден айланды, дене боюм өрт болуп, кудай бетин көргөзбө, ошондой шакардай ичим кайнады. Муну ошондо курган жан ушул энемдей эле эркечти, эптеп койсом оңонбо. Тузун ичкен эркечтин туурадан кара санасам, эгерден эки боломбу? Апамдай болгон эркечке атаңдын көрүдүүнөгүн ашыктык кылып азгырып, шайтандык кылсам оңомбу? Ушул энемдей болгон кишиге катылсам эки боломбу? Адамтыңдын көрүдүнө төшөгүн бассам оңомбу, төрөгөкчө? Эй, тамырга төбөмдөн тийсе кобомбу, жаздыгын бассам оңомбу, жаныман келсем кобомбу демине дегени кандай шумдук кылганы, көкчө кайсы жакта турганы деп, ошондой курган жан кайра тарттым. Маназга бу келмек эле болдум Таласка, өлбөсө кирип кетмек болдум Жакыптын жан кызганаң бу Маназга. Муну ошондо тартканда ичим күйгөн чок болуп, каарланып бакырдым. Аттын оозун мен буруп, эр Мажикти чакырдым: «Айланайын, Мажигер, атыңдын оозун бура тур, алдыңкы жайга тура тур, аңгемесин угалы, Көкчө менен амандашып чыгалы. 6 жыл тустаттык, Көкчөнүн эмне дегенин угалы. Атаңдын көрүдүнү жаман чатак жоо кылса, доосуна туралы, өз кылганын кылалы. Эч болбосо эр Көкчө эпке келсе, көк жалга башты тартып кылалы, бек актанып алалы, жүргөн жердин барына күзгүдөй жарык баралы. Атыңдын оозун бура тур, Кокуй Мажик, тура тур, жооп айталы, эсил Көкчө досума учурашып кайталы», — деп, ошондой деген соң, ошол кезде макул деп, так ошондо барганмын. Атаңдын көрүдү казактын бары барбайып жаткан экен дардайып. «Ойбой, андай кытайды туура кармап алгын», — деп, «Курмандыкка чалгын», — деп, бир эсебин тапкыла, юбкасын сууруп жиберип, эр Көкчөгө чапкыла, өзүң көргөн чочкону кыйма кыйма кылгыла, кыйратып жанын кыйгыла, чеке каккыла, бир эсебин тапкыла. «Ойбой, кызың батыр», — деп, сону кылбас кишинин жети атасы капыр деп жаткан экен желигип Кулжөгөдөн Кеңиштан. Ошол кезде бир эки тарсын таштай таптаган катынын кыздай мактаган алтын Айдаркандын Көкчөсү жаткан экен күрпүлдөп. Ошондо салам айтып киргемин, атаңдын көрөйдүн Көкчөгө гана мындай дегемин. Ой, Манас, саладан салам алейкум, сандыргалы Көкчө, көктөн жылдыз болсо элек, кыяматтык доз элек. Урга койгон кант кайда, кудай деген ант кайда? Казып койгон ор барбы, сени камап аткан жоо барбы? Каптап келген доо болсо, камап аткан жоо болсо гана, Көкчө, чыныңды айт, көк ана бергин, минейин. Калмактан келген жоо болсо, кангайга чейин сүрөйүн. Мекеден келген жоо болсо, таянган Мекеге айдап кирейин. Кана, Көкчө, айт десем, чанаштай мурду дардайып, Көкчө болбой барбайып, жин ургузду, жин урду. Сураса бербес, көк ана, суу курук салгансып, сулуу катын эркечин койнунан эле тартып алгансып, чаңаштай мурду дардайып, тескери карап барбайып, ыкырайып ыкчыйып, кайра тартып ыкчыйып, Көкчөнү кудай эми урдуң. Көңүлүмдү кирдетип, Көкчөгө бурдум. Ошол кезде беретин атаңдын көрүүнөгүн күйбөгөн жерим гүл болуп, пышпаган жерим чок болуп, жанып кара ок болдум. Ошондо жалдырап эле тиктеп курган жана арсландай октолдум. Тузуга сыйсем, Көкчө, туура кудай мени урсун, туураланып отурган тумшуксуз Көкчө сени урсун. Калың казак, карыңар карың менен барыңар, чечениңер келипсиң, эчем көп билгин эчениңер келипсиң, Айзакерден Абыдан актууларың келипсиң, Арсык Шайдат байлоочу мыктыларың келипсиң. Казак, кыйын болсоң кылып ал, кыла албасаң энеңди ал. Мына, казак, байла деп эсебин жаман тапканмын. Колумдагы сулпу кор сууруп алып берекиң, алты тайдын эти кайналап аткан чоң казан, ошондон алтыңына эле чапкан урун. Батыр болсоң байла деп, ошондо коломтосун аттадым, эшикти көздөй жүргөнмүн. Ай саралап удамдын алтын таман зеңги ыргып мингем, кылчайбастан Көкчөйүмө Маназга кирип кетүүгө кургандан күн батыш эле көздөп жүргөнмүн. Артымдын барып акырык бир кезекте карасам, Айдаркандын Көкчөсү көкчөлөп уран чакырып, кудай бетин көргөзбө, айга сабатуу болуп, асман жарган чуу болуп, күнгө сабатуу болуп, күн күркүрөп чуу болуп, «Айгай, айгай, карма», — деп, «Кармачы болсоң жайла», — деп. Уста, уста, уста деп, ustaчы болсоң байла деп, казактын баары жабылып, мылтык атып, жаатартып, кудай өтүн көргүзбө, ай асмандай дуу кылып, асман жараган чуу кылып, элине каптап калыптыр. Мына ошондо курган жан, ошол кезде мен өзүм ошол кезде билгемин, айзан албай барына атаңдын көрүү баштык акмак эмеспи? Барча журттан не жазык, мунун каның акмак эмеспи? Каның элде не жазык деп, ошондо көкчөгө камчы менен киргемин. Ылачын тийген таңдай кезиккен инжига чап, ойбой кулдук дедиртип, айына сабап киргемин. Аке жаке дедиртип, айдын көздөй сүргөмүн. Айдап кирип барганда эсебин тапканмын, астындагы көк ада жандап жетти сырада. Өзүң көргөн көкчөнү ошондо жыга чапканмын, сураса бербес көк ада суук курук салганмын. Атаңдын көрүйүнө күн жалынса бербес көк ада, мен жайдак гана коштоп эмиң алганмын. Сары Арканын ордолоп да, көкчөнүн көк адасын ошондон алдым. Өлжөлөп баш көкөрлөп, кан байлап, казактан минтип кутулуп, кайра тартып келгенден асмандан алданын күнү бүркөлдү. Башыма алтымыш эле мүшкүл, мойнума курун салын бермажикке жалындым. Ой, жанайым, бажы, калканда мингеним алтын так эле, жараткандан тилегеним так ушундай ак эле. Барып алсак тамандап, зайыбым менен ойнош деп барган жердин баарысы жан күйгүзүп жамандай берсе, эриксек элик атабыз, эл журт болуп ошого канаткенде жатабыз. Канама жигип акыл тап, батыр доска ай мүшкүл келип батабыз. Бул жерге туруп нетели, жүрүүчү канама жига кетели деп, кейип жолго түшкөнбүз деп, ошентип келгенде атаңдын көр дүнүйө ата аябай жол жүрүп, аябастан мөл жүрүп, жете кондум Букарга. Күн кире, күн бата Букарга кирип келгенде, көк тулпар ат минген, көк рампыс тону бар, көк ала калкан айнаган атаңдын көрүү көк сүллөсүн берип кийип, башым баргек талга көбөгөн, агың кара алтынга жөлөгөн, кабылыңды канбакай, касиеттүү бир адам, суягы суук зал күч, экинине эки жан эребейип конгондой, эки көздүн ортосу өтөм көз толгондой, мурутунун бир ала майлаган болта сабындай, сыягын көрсөң момундай бир касиеттүү жан келди. Бүгүн келдим, Налбамбет, салодон салом элеким, тамашага баталы, бүгүн таң атынча жаталы, жол жомогун айталы, жол жарыкта кайталы, жан кеп салып, бир табактан эттешип, бирөөгө жатып беттешип, бир кызыкка баталы деп, ошондо бир билгенде дарайга жетеледим. Ол адам алтындаган сарайга жакын кирип келгенде, ошол кезде Каныкей булай эбетин салбасын, 17де келинчек, кара сурдун сулуусу, ургачынын нурлусу, кең көйнөктүн тазасы, оймок ооз, бошто көз, ургачынын башасы, жолдо ыргып түйүлүп, шамдагайы билинип, шака шукаң аталып, шамдагайы баталып, эшик ачып бүгүлүп, электей ыргып жүгүрүп, кулай бетин салбасын, эшик ачып калганы бакай баштап киргенде, ар жагында сырайдан балакетти баштаган, багынан козу ширин баш, тайдын этин талкалап, боро кайнатып таштаган, кымыз менен кишмиш аш, кулай бетин салбай кал, кошо барын камдаган, дасторкону жайылуу, кант тыгырдай топуруп, сары майдан опурган. Мына ошондо кургандан тамак ичип тургуча, дасторконду жыйгыча, омийин деп кол жайып, дана бата кылгыча, аңгемени курабайт, эч бир кепти сурабайт. Атам тамак ашка тойгондо, кумарганып болгондо, дасторконду жыйганда, аңгемени курадым. Ошондо Бакай Каныкей ортого алып сурады. Айтып бердим, конокту, сүйлөп бердим бүгүн өзүңө гана айткан жомокту. Ошондо кайран жеңем Каныкей ыргып туруп, чыркырап, боздоп ийди, куркурап кагылайын ей, ана көдөшөр эле өлүмдөн кайра тартпагандан жер жүзүнөн кең эле, ай көлүм өңдүү бир кудай жан жаратып, жакында пендесин бербейт деп эле айта көрмө, көк жалдым. Казың казбаң орумдуң, айта берип кайнатып ийбе шорумду деп, ошондо бир эки кетире көрбөй калдым. Дүбөдөдөн гана төкпө каным, күйгүзө көрбө жанымды деп, Бакай экөө кыстап, мындак энт кылдым, алтайын деп шерт кылдым. Айтпаганыма мындай баштан убадан бек кылдым. Жей, бүгүн тарттырмак эле болдуң, сактатмак эле болдуң талааны. Манас, башыма көргөзмөк эле болдуң баланы, чалдырдың безин каланы, бүгүн бузмак эле болдуң сананы, ийилтмек болдуң мөмөмдү, эсиме гана салдың энемди. Кокуй күн эле Манас экенсиң, көргөнүм эле ушу өзүңдү. Кантип эле какан билбейин, кантип какан көрбөйүн деп, ошентип балакең атаңдын көрүүдүн, эй, муну ошондой деген соң атаңдын көрүүдүн. Ошондо Манас барбактап, каарланды, дордоктоп, кудай бетин көргөзбө, аба көдөн жарыктык Айкөл Манас барбактап, эмесең албам, чын болсо бу дегениңдин болсо, каптап келген душманга каршы терши баралы, качырып уруш салалы, айза карама топ бузуп, дагды жесең ок кучуп, бир калың журт үчүн чынында жанды берели, курман болуп өлөлү, эмесе бул ишти төртөөбүз барып көрөлү деп, ошондой деген соң ошо безге сайган немедей ыргып кеттиң, алакең, чоочуп кеттиң, абакең. Кокуй Манас, не дейсиң? Алат күн Айкөл, не дейсиң? Асан, кокуй Манас экенсиң, айтканым ушул, билип ал, асынан Манас тилимди ал. О, кокуй Манас, не дейсиң? Астыңдагың аймаң боз, аймаң бозуң бир качыр, аймаң бозуң бир чочко, узун кулак шалпылдап, 6 күн суу ичпесе, алдыңдагы чоң бузап жүрбөй калат далпылдап, азабыңды тартасың. Ага, өзүң көргөн аккан мойнуңа тартасың, балам жаш деп бакырып, батыр керезиңдин айтасың, көргүлүктү көрөсүң, батыр ажалдан мурун өлөсүң.